Salatu wassalamu ala rasulinal amin. Allah Taalaga көптөгөн алкыш мактоолор, ал эми сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болгон болсун. Мусулман бир туугандарым, мен сиздерге илимий чоң бир пайданы бөлүшүп кетмекчимин. Имам Абу Дауд Сиджистани рахимахулла атайын хадис жыйнактын ээси болгон аалым өзүнүн баалуу эмгегинде баса белгилеп кеткен пайдалуу бир сөзү бар. Курбан айт күндөрүндө жалпы өмүрүбүздө ошого амал кылсак көптөгөн ийгиликке жетишебиз. Анткени чыныгы амал күй аалымдар булар пайгамбарлардын сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзгөчө мураскорлору болуп эсептелет. Ал киши айтат, өмүрүмдө илим талап кылып, жалпы өмүрүмдө мен 500 000 пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисин топтодум дейт. Вантахапту минха, алардын ичинен атайын өзүнүн баягы Сунан китеби бар, хадис топтому. Эң баягы мыкты этибар берилген. Ошол баалуу эмгегиме 4800 хадис дейт. 4800 хадисти топтодум дейт. Элестетиңиз, 500 000 хадис жазып топтогон болсо далилге жарамдуу. Анын ичинен тандап электен өткөзүп отуруп 4800 хадисти эсептеп жаздым дейт. Анын ичинен 4 хадиске ким амал кыла турган болсо, бул дүйнөсүнө дагы, акыретине дагы жетиштүү болот. Баягы чыныгы бакыттын ээси болот. Бактылуу адамдардын Аллах Таалага жакын болгон, сүйкүмдүү болгон, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сыймыктанган адамдардын тизмегинен орун алат, катарына кирет делет. Биринчи хадис ошол иннамал амалу бинния, жосо бинният, ар бир амал ниетке жараша. Биздин сойгон курбанчылыгыбыз жалгыз Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн болсун. Ушу күндөрдө аткарып аткан жакшы амалдарыбыз, бирөөгө баягы кол созуп, көмөккө кол созуп, жардам берип атканыбыздын баары да Аллахтын ыраазычылыгы үчүн болуш керек. Анткени ихлас болбосо амал баягы кумду абага сапырган менен, же болбосо ысык мээ кайнаткан ысык чөлдө сууну жанагындай чачкан менен барабар болуп калат да. Ихлас өтө маанилүү, маңыздуу дагы нерсе. Биринчи хадис ошол дейт. Экинчи хадис мин хусни исламил мар'i таркуху ма ла я'нихи. Мусулманчылыкта эң жакшы бет алган багыт, карманган жол, эң чоң сооптуу амал кереги жок, ага тиешеси жок нерсени таштап алыс болуусу. Азыр үй бүлөлүү адам үй бүлөсүнө жакшы көңүл буруп, бала чакасынын тарбиясына, таалимине, колдон келсе мамлекетине салым кошсун, андан жогору мусулман үммөтүнө пайда келтирсин, жалпы адамзатка акыйкат ислам динини таанытып, адамзаттын акыретине керек болсо пайдасы тие тургандай эбегейсиз эмгектерди кылсын. Үчүнчү хадис болсо ла ю'мину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нафсихи. Имам Абу Дауд рахималлаху айтып атат, ошо 500 000 хадис ичинен 4800 хадистен үчүнчү ошо амал кылса жетиштүү болгон эки дүйнөсүнө хадис. Бул адамдын ыйманынын нурун, ыйманынын даамын толуктата албайт, качан өзүнө